Биздин мектепте бир гана медсестра бар. Биздин номер 87 орто мектебинде 2700 бала бар. 2700 баланын арасынан ал биздин мектепте бир эле медсестра бар. Ошондон ар жылы 2008 жылкыларды кол маңдайына билегине укол саят. Укол сайганда аны дагы бекер сайбай акчага саят. Ошон үчүн рахмат. Рахмат, аябай жакшы маалымат бердиң. Кол чапканы сен жакшы маалымат берген үчүн биз баарыбыз кол чаптабыз да, сени колдоп. Азаматсың. Бул жакка.